Ассалому алейкум, менин ата энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр 65 жашка чыккан дагы бир атанын сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош кылганы келдим. Бул үчүн ушу Кара Суу районуна караштуу Мады деген айылынан келдим. Азыр бир ушул жердеги жакшынакай бир чайканалардын бирине туугандарын чогултуп, жакшынакай быйылкы жылды ушул «Менин ата энем» программасына камтып, ушул атамды киргизип коеюнчу деген уул кыздарынын сүйүнүчүнө, дагы бир ушундай сүйүнүчтүү күнүнө сиздерди ортоктош кыламын. Чогуу байкап, карап турабыз. Мынакей, жакшынакай болгон гилястын түбүндө сиздер менен учурашып атам. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, жакшынакай болгон бир чайканалардын биринде мына ушул азыр Жумали атабыз жакшынакай болгон өзүнүн быйылкы юбилейлик иш чарасын тосуп аткан мезгили. Азыр саналуу мүнөттөрдө сиздерди мен ушул иш чарага жакшынакай кылып туруп күбө кыламын. Мынакей, баардыгы отурушат. Ассалому алейкум, кандай отурасыздар, жакшы отурасыздарбы? Жумали атабыз каякта? Жумали атабыз, а бияктасызбы? А, жакшы. Менин аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов ата. Ушул «Менин ата энем» деген программаны тартып жүрөм да көп жылдан бери, бир 2 жыл болуп калды. Анан ушул сиздин кыздар, балдарыңыз «Менин дагы апам, атам ушул программага татыктуу» деп өзгөчө сизди баса белгилеп, ушул атам ушул Ноокен районунун ардактуу атылуу дейт го, ошондойбу, ата? Шайдан айыл өкмөттүн. Шайдан айыл өкмөт ардактуу атылуу экенсиз. А быйыл 65 жашка чыгып атыпсыз. Жакшынакай болгон ушундай иш чараны ушул «Менин ата энем» программасына каттап коелу, эстелик болуп калсын, бизге таберик болуп калсын деп мына ушул балдар, кыздарыңыз ниет кылды эле. Ошол ниеттер ушул секундтарда ишке ашып атат да. Мынтип сиздин алдыңызга келип бакылдап сүйлөп турган чагым. Ата, кандай отурасыз? Рахмат. Аман жакшы эсен мына отурасызбы? Балдар бар экен, келдик мына. Отурабыз, кудайга шүгүр. Ушу балдарга рахмат. Мына кудалар келди, мына Жолмолдо келди. Бул жерде, урматтуу көрүүчүлөр, мына баардыгыбызга белгилүү, жамуу журтка белгилүү атактуу агайыбыз отурат, Жолболду Алибаев агайыбыз отурат. Агайыбыз сиздин кимиңиз болот? Биздин Кыргыз Республикасынын эмеси болот да буяк. Жок, аны билебиз, негизи сизге дейм, сизге тиешелүү жагы же. Агабыз болот да, агабыз. Агаңыз болот. Туугандык жайыңыз барбы? Жок, туугандык жайыбыз жок. Бирок ага катары тутунасыз, э? Ооба. Биздин конок да, биздин коногубуз. 65 жашка чыгып отурасыз. 65ке чыктым. Бир 40тын тегерегинде, мендей эле көрүнөсүз го, ата. Мен андан деле Спортсменсизби? Андан деле жашмын дейм. Мен, значит, менен да жаш көрүнөм деп аракет кыласыз экенсиз, э? Эмне жумуш кылдыңыз? Канча бала, канча небере бар азыркы күндө, ата? Азыр мен өзү баардык эле ишти кылдым өзү. Шопур болдум, главный механик болдум, главный энергетик болдум, инженер болдум. Союз мезгилинде? Союз мезгилинде Союз иштедим. күпүлдөп турганда Ооба. күпүлдөп иштедиңиздер. Кудайга шүгүр, 42 жыл иштедим мен. Мамлекеттин ичинде 42 жыл иштедим. Кудайга шүгүр, анан эми алиги чарбалар бузулгандан кийин чарбада өзүбүзчө неме болуп бөлүнүп чыктык. Кийин союз ыдырагандан Союз кийин. ыдырагандан кийин өзүбүзчө жеке чарба кылып чыкканбыз, иштеп атабыз жакшы. Анан Азыр пенсиядасыз азыр? Азыр пенсиядабыз. Балдардан алты бала бар. Баардыгы өз өзүнүн жайын тапты, өзү менен өзүлөрү балалуу чакалуу болуп калышты. Кыздарды чыгардым, балдарды үйлөдүк. Эми ушинтип сыйында отурабыз мына. Эми сый Ушунчалык көрбөгөндөн кийин балдар турабы, кудай мына буюрса. чакырган экен, келдик. Ошо да. Мына Мадыда отурабыз. Рахмат ушу Мынакей, балдарга. Кудай буюрса, 100 жашка чыгат менин ата энем деп сыймыктанып отурат балдар, кыздарыңыз. Неберелерден 18 небере бар. Саны улана берсин дагы, Ооба. көбөйө берсин, э? Жакшы. Чебереге көрүңүздөр, кыбыра көрүңүздөр, кудай буюрса, Рахмат. кудайым ден соолук берсе. Рахмат. Жаныңызда отурган эжебиз бияктын байбичеси болбосо, жакыныраак отуруңуз эми, бүгүн эми чалыңызга бир жакыныраак. Жакын келип алдым го. Жакын келип алдыңызбы? Бере барып отурбуз. Ушундай бир жакшынакай болгон атабызды бүгүн куттуктаганы келдим да. Ушул «Менин ата энем» программасы деп, ушул уул кыздарыңыздын атынан келдим. 65 жашка чыккан жигитиңизди мындай бүгүн сүйлөткөнү келдим, ырдатканы келдим дегендей. Жакшы. Ушул атабыз жөнүндө сүйлөп бериңиз эми. Буга чейин мактап көрдүңүз беле? Акыркы жолу качан мактадыңыз атабызды? Дайым эле мактайм. Бүгүн бир өзгөчө мактаңчы гана, сиздин ушу мактаган сөзүңүз кийинки муундарга сабак болсун. Ушу неме, бар жок ишти жакшы Кандай кылат, адам? Жакшы аткарат, жакшы адам. Бул кыска эле баа берет экенсиз да. Баш кошкондоно 40 жыл болду. А, ошондон сен өзүңүз мынакей чогуу түтүн булатканыңыздарга. Жылдан бери жакшы жашайбыз. Мына алты балалуу, келин, күйөө балдар баары бар. 18 небере бар. Өзүнүн ишин так аткарат. Ушундай Айым жакшы. сулуу чагынан келген абышкаңыз бар экен да, дагы эле кызганасызбы? Я бизде андай кызгануу жок. Кызгануу жокпу? Таптакыр кызган эмес. А, сыр бербейт экенсиз, ай. А сиз өзүңүз кызганасызбы энеңизди? Эч жака жылдырбайм. Эч бир саат өтө шаг вперед, шаг назад дейт экенсиз да, көрөсүң дейт экенсиз да. Ушундай энебизди каяктан таптыңыз эле, мына ушундай аккуудай болгон энебизди? Издеп жүрүп тапканмын. Кана, ошого бир кайрылып көрүңүзчү, ошол мезгилге, ошол күнгө. Мына, ошол күндөрдө кыдырбаган жер калбаган. Кыдырбаган жер калбаган. Ат миниппи же машина минип алып кыдырдыңызбы? О. Ат менен барып алып келгенмин. Ат менен барып алып келгенсиз, өзүңүз тандагансыз, өзүңүз сүйлөштүңүз Өзүм ата тандап, энебиз. өзүм сүйлөшкөм да. А, барсаңыз эле бирөө турат гүлдөй болуп, Ой, ушунчалык жаркырап. Чоң аталары, аталары, баардыгы бар үйүндө. Үйүнө барып отуруп, сүйлөшүп, Өзүңүз элеби? Өзүм баргам да. Ого, бия кинодой болуптур да. Кинодой го. Барып эле ушу тааныштырып калдыңыз өзүңүздү анан. Бир кайнэжем бар эле, апарган да үйүнө. А, кошо барды жанына. А, барып, үйүнө барып отуруп, чайды ичип, курсак тойгозуп, кийин сүйлөшүп жүрүп, анан баш кошконбуз да. Анан баш. Кудайга шүгүр, мына эми алты бала бар. Жакшы. Армияга барып келгенсиз? Армияда ушу Украинада болгонмун да мен, Киевдин өзүндө. О, азыркы согуш болуп аткан Кудду аймакта ошо экен да. согуш болуп аткан жерде Гайсин деген шаар бар Украинада. Киевдин өзүндө. Ошол жерде болгонмун. 2 жыл ошол жерде болдум да, авиационныйда. Службаны кылып келгенбиз. Жакшы. Мына эми ушинтип сыйында отурабыз да балдардын. Бүгүнкү куттуктоону ушу жеңемен баштагым келип атат да, бир чын жүрөктөн куттуктап, чалыңыздычы, бир жакшы каалоо тилектерди айтып берсеңиз, анан келген конокторго сөз берели. Кана, эже, сөз сизде. Бүгүн мына балдардын атасынын туулган күнү экен. Өмүрү узун болсун, ден соолукта болсун. Балдардын сыйын, урматын көрүп жүрө берсин, небере чеберелерин урмат сыйларын көрүп жүрө берели чогуу. Узак өмүр. Узак өмүр. Колун кармап, бир жүзүн сүйүп коюң эми, мына ушул учурдан пайдаланып бүгүн. Поздравляю. Бетин өппөйсүң, бетин. Майлы, урматтуу көрүүчүлөр, биз улуу муунду көп эле тартып жүрөм. Мисалы үчүн, азыркы жаштар сыяктуу эле баягы апактап чапактап жатып калышпайт. Мисалы, азыркы бул улуу муундун ушундай тарбиясынын бир бизге мындай таштап кетип аткан бир үлгүсү ошол. Ошон үчүн ушул менин ата энем программасы тартылып жатат. Сабак болсун иретте мына сөздөрү, ушул бизге болгон, сиздерге болгон кыймыл аракеттердин баары сиздерге бир сабак болсун иретте тартылып атат. Кимден баштайлы, кана, коноктордон? Кудадан баштайлы. Аба уза, мынакей, аба, сиз кимиси болосуз? Мен кудасы болом. Бир тууган. Ооба. 1000 жылдыкпы? Ооба, 1000 жылдык. 1000 жылдык. Айта бериңиз, аба. Бүгүн эми ушу кудамын кулак саат келип, туулган күнү келип калган экен. Ошо келип куттуктап коелу деп келип отурабыз. Каяктан келдиңиз? Ушул жерден. А, ушул аймактан эле. Кудабызга эми ден соолугу чың болсун. Чексиз узун өмүр каалайм. Дайым менин астында жүздөрү жарык болуп, ойноп күлүп жүрө берсин. Менин каалоом ушул. Ооба, ушул ар дайым ушул ынтымакта, ушул балдарыңыздар аман болсун, ушул пешенеңиздерде, алардын пешенесинде сиздер аман болуңуздар. Рахмат. Жакшы, мынакей. Рахмат. Кудасынын сөзүнө ортоктош болдук. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, баса белгилеп айтып кетейин, мына ушу Жолболду агабызды тааныбаган кыргыз журт эле эмес, Орто Азия жок. Мисалы, дүйнөдө дагы аябай адамдар көп таанышат агайыбызды. Ушул иш чарага келип сүйлөтүп калганыбыз үчүн дагы, биз үчүн дагы бир чоң бир жетишкендик деп ойлойм. Ушу менин ата энем программасына катталып калгандыгы дагы бир өтө бир сүйүнүчтүү болуп турат менин назарымда. Агай, ассалому алейкум, кандай отурасыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Ай, Кудайга шүгүр. Аман эсен. Бүгүн эми ушул иниңиздин ушундай бир иш чарасына келип катышып калган дагы учуруңуз экен да, бир сизден бир жакшы жүрөктөн чыккан каалоо тилек, агай. Жакшы болот. Эми мен бул жерге ушу мейман катары, ушу юбилярдын балдарынын чакыруусу боюнча келип калдым. Эми Кудай буюрса, азыр отуруп таанышып атабыз. Мен эмне дейт элем: эми мына балдары топтолуп, атабыздын 65 жылдыгын бир жакшынакай кылып, үй бүлөлүк деңгээлде. Туугандардын алдында белгилеп коелу деп атат экен. Абдан жакшы нерсе, себеби бул ата энеси балдар үчүн канча жакшылыктарды кылды да, мына чоңойтtu, мына жогору жакта өздөрү айткандай, мына эми ошо балдардын ыраатын көрө турган кез келди да. Эми ошон үчүн юбилярга менин кааларым, узун, кудай узун өмүр берсин, ушу балдарынын, неберелеринин, чеберелеринин күнүн көрүп. Ушу жанагы экөөбүз жанагытан бери тамашалап сүйлөшүп атабыз, ошо жапондуктардын жашын берсин, 140, 150 деп атат, кудай ошондой жаш берсин, бала чакасынын күнүн көрсүн, ушундай күндөрдү дагы көп өткөрүшсүн. Ал үчүн заманыбыз, элибиз, журтубуз тынч болсун, ар дайым ушундай жакшынакай дасторкондун үстүндө учурашып турганда кудай баарыбызга ушу буйрсун. Рахмат, рахмат. Мына Жолболду атабызды дагы азыр маек алып бүткөндөн кийин ырдатабыз, кудай буюрса, жакшынакай дагы бир учурларды сиздерге чагылдырабыз. Ага чейин биз маек улай берели. Сиз кимиси болосуз, эже? Саламатсыңар. Саламатчылык. Мен Мариям Мажитовна, бир тууган карындашымын. Жумали атабыздын бир тууган карындашы. Мен архивге кайрылгым келип турат. 1959-жылы 16-майда менин атам Абдымажит менен Абасканын үй бүлөсүндө ушундай жакшынакай Жумали деген жигит төрөлгөн. Анан алар чоңойтуп өстүрүп, ата энем ушул мен Жумали агамдан өтө көп сыйын көрүштү. Мен ошондон мындай кайталана турган нерсе экенин байкап турам. Мына балдарынан сый көрүп атат, кыздарынан сый көрүп атат, куда сөөктөрүнөн сый көрүп атат. Мына бул койгон дасторкону, жасаган эмгектери баары өздөрүнүн балдарына кайтат. Бумеранг да бул жашоо. Анан Жумали акеме ден соолук каалаймын. Мына эки чакырылышта депутат болду. Канча деген адамдарга бир жакшы нерсе, жол куруп, баягы мусулманчылыкта айтат го, жол куруш керек деп, жол куруп, көпүрө салып, үйлөрүнө жаркыраган светтерди коюп, бул агам көп инсандарга пайдасы тийген, накта депутат болгон. Мен агам менен Жогорку кеңешпи же айылдык кеңешпи? Айылдык кеңеште. Жогорку кеңешке ынтылбадыңыз беле? Улай бериңиз, эже. Эми кудай кааласа, эми барам. Эми барбасаңыз болбойт, сиз жап жаш экенсиз. Менен жаш көрүнгөндөн кийин барасыз да. Али Жөн. 120ге чейин барам. Барасыз, барасыз. Барасыз, мынакей, жогорку кеңешке депутатка барам деп атат, кудай буюрса, ошол жерден учурашабыз. Жолугушабыз эми. Анан агам менен сыймыктанам мен, себеби элдин уулу болгон инсан бул улуу инсан болсо керек. Сизге ден соолук, байбичеңиз менен узак өмүр сүрүң. Ниет кылган нерсе сөзсүз кабыл болот дейт. 120 деп атасызбы, жеңем экөөң эртең чыгасыңар 120га. Ошондо дагы баарыбыз катарыбыз кемире, куда сөөктөр, сиңдилерим, күйөө балдарым, инилерим, мына биздин агаларыбыз, биздин инилерибиз, баарыбыз ушундай жакшы жайылган дасторкондун четинде бирге бололу. Сага дагы үй бүлөң менен тынч бол, рахмат. Ушундай элдин кызматын кылып, элдин уулу болуп жүрө бер. Рахмат, эже, Туулган рахмат. күнүңүз менен. Рахмат. Бетинен сүйүп койсом болобу? Конечно, албетте болот. Эми мынакей бир туугандарга ушунчалык жүрөк менен сөз айтат, мисалы, көп байкайбыз. Мисалы үчүн, сиз да бар болуңуз, ушундай агаңыз бар экен, сиз бактылуу экенсиз, чынын айткандачы. Бактылуумун. Келиң, эже, мына стол мен үчүн жаралгандай экен да, сиз туруп эле ата берет экенсиң отуруп алып элечи. Кудагыйыбыз. Саламатсыздарбы! Мен ошо алты бир туугандын эң кичүү кызына айткан, келин кылып алгам былтыр. Ошо сулай келип калдым бүгүн случайно. Катуураак сүйлөң, абабыз уксун, катуураак сүйлөй бериңиз. Ошо эмне дейм, сизге узун өмүр каалайм, ден соолукта болуңуз, дайыма оорубаңыз, ушу байбичеңиз менен бактылуу болуңуз, дайыма ушу балдарыңыздын, кыздарыңыздын, келиндериңиз, күйөө балдарыңыздын сыйларын көрүп жүрө бериңиз. Дайым дасторконуңуз жакшылыктарга жайылып, тууган уруктардан эч качан ажырабаңыз. Бүт жакшылыкты каалайм ошо. Ай, рахмат, кол чаап коебуз ар бир куттуктоого. Мындан кийин бир аз шаңдуураак отурайлы. Кана, эжебиз, эже, сиз кимиси болосуз? Мен дагы кудагый болом. Бир тууган кудагый болосуз. 1000 жылдыкпы же 500 жылдыкпы? Мен 1000 жылдык. 1000 жылдык, э? Эми кудагыйым, куданын туулган күнү экен, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Кудагыйым менен бактылуу болгула, балдардын, кыздардын, келиндердин, неберелердин жакшы күндөрүн көрүңүздөр, узак жашаңыз, 1000 жылдык куда болуп жүрө берели. Тынччылык каалайм баарыбызга. Рахмат, рахмат айтабыз кетсин. Мынакей, жакшынакай баалуу тилектерди берип атабыз. Мынакей, эми бул бир тууган карындаш болосу. Мен Жуман акамдын карындашы болом. Жуман ака, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ушу балдарыңыздын убай урматын көрүп, дайыма ушу дасторкондо, ак дасторкондун чекесинде эле күлүп жайнап, жакшылыктардын үстүндө жүрө бериң. Рахмат, рахмат, рахмат. Кийинки эжебиз, ким болосуз? Кызы, эң чоң кызы. Эң улуусу, эң сулуу кызы мен болом деп сүйлөй бериңиз. Ооба, куш келипсиздер, урматтуу меймандар, баарыңыздар. Ушу атам менен апама чоң рахматыбызды айтабыз. Бизди ушунча чоңойтуп, алтообузду, баарыбызды эрезеге жеткизип, окутуп, жакшы жумуштарга орнотуп, турмушка берди. Рахмат айтабыз. Өмүрүңүздөр узун болсун, ден соолугуңуздар чың болсун, көп жашаңыздар. Бизди ушунча кыйналып, ар кандай турмуш болду да, эмичи ушу 40ка чыгып калыптам мен дагы. 40 жылдын ичинде өйдө төмөн, жакшылыктар, жамандыктар деген ушунун баарында чыдап, бизди чоңойттуңуздар, сиздерге рахмат. Мындан биягына только жакшылыктар болсун, биздин төрүбүздүн көркүндө, сый урматта, небере чеберелердин тойлорунда жүрө бериңиздер. Экөөңүздөрдү тең жакшы көрөбүз. Рахмат. Сиз 40ка чыксаңыз, мен да 40ка чыктым да, бизден жаш көрүнөм деп атпайбы атабыз? Бизден жаш да атам. Атам диетада жүрөт, жакшы өзүн. Чачты карап коюңуз да, мындай кыздар, балдары карап Өтө кам коюңуздар. көрөт атамчы, өзү жакшы карайт. Мына чач гана бузуп атат дейт, калганы ошол эле бойдон дейт. 18 жаштагы жигиттеймин дейт калганы. Анан кийинки сөз. Мен кыз болом. Үчүнчүсү. Үчүнчүсү. Ата, өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыздар, апам экөөңүздөр. Ушул бизди чоңойтконуңуздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул даражага жеткиргениңиздерге рахмат. Ошондой эле ошо үч уул, үч кызды тарбиялаганыңыздарга чоң рахмат. Баардыгын окутуп, жакшы неме. Бул аябай мээримге толтуруп койгон кыз экен да, үчүнчү кыз, а? Ушунчалык ушундай эрке өстүргөн окшойт. Ошону айтам да. Бул кубанычтын көз жашы, бул сүйүнүчтүн көз жашы. Бар болуңуз, бар болуңуз. Кудайым, бар болуңуз. Мына ушундай мээримдүү кыздарга бөлөнгөн ата эненин кубанычында чек жок. Самара Каримовага окшогон бир эже карындашыбыз отурат го. Ошону элестетип эле койдук. Саламатсыздарбы, сиздердин дагы келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Ушунча эме кылып, мен эң кенжеси болом, ушу атамдын алтынчысы, эң кичинекей кызы. Атабызга рахмат, апам экөө өмүрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, дайыма оорубай, күлүп жайнап жүрө берсин. Атам 65ке чыкса, мен быйыл 25ке чыктым. Атам О, илгери деп сүйлөп коеруң анда. Биз жаш кезде деп. Атам, апама рахмат, ушунча бизди чоңойтуп, өстүрүп, ушунча окутуп койгонуна рахмат. Азыр ушундай эми сыйлай турган убакыттарга келди. Ушундай сыйларыбыздын, төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин дайыма. Ай, рахмат. Сиздердин дагы тойлоруңуздарда тойдун, төрдүн көркү болуп, небере чебере кыбыраларын жыттын жыттап деген да. Кана, кийинки эжебизге сөз берели. Мен эң чоң келин болом. Эң чоң келин болосуз. Ошол ата тууган кыз менен өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Апам экөөң эч качан оорубагыла, дайыма төрдө отуруп жүргүлө. Дүйнөдө баардык жакшылыктарды каалайм. Ай, рахмат. Рахмат, рахмат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр. Мына мен ушул менин ата энем программасы Кыргызстанда жалгыз эле да. Күйөө балдар ушу кайнене кайнатасын өзгөчө куттуктап атышат да, мисалы азыр. Ушул периоддо, ушул сааттарда, ушул күндөрүчү. Бир мактап бериңичи кайната менен кайненени. Ассалому алейкум, куш келипсиздер, коноктор. Ата, 65 жашыңыз кут болсун. Не демекчимиз? Сизге да рахмат, ушундай кыздарды бизге өстүрүп, илимдүү, билимдүү болуп бизге узатканына Аллах Таалам чексиз шүгүрлөр болсун. Оорубаңыз, сыркабаңыз, бактыбызга бор баргыла. Дайыма төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер, апам экөөңүздөр. Оорубагыла, сыркабагыла. Ушу дасторконуңуз жалаң гана жакшылыкка жайылсын. Ошо. Ай, рахмат, рахмат, кошалар. Кийинки бул жакта өткөбүз. Күйөө баласы болосуз сиз дагы. А, чоң баласы болосуз. А, мынакей, сизден бир өзгөчө бир белек. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Ата, туулган күнүңүз менен! Канча Кудай өмүр берсе, ошончо жашын жашаңыз, 1000ге чыгыңыз. Кудай өмүр берсин, апам менен экөөңүздөр бактылуу болуңуздар. Дайым ушу жакшылыктарда эле отуруп жүрө берели. Ай, рахмат. Ыйлай берейин, ыйлай берейин, сал калды. Бир аз, бул дагы сүйүнүчтүн белгиси. Кийинки мынакей Илишбек деген. Илишбек ортончу күйөө, ортодо калып кеткен. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул иш чараны, мына ушул менин ата энем программасын мага түздөн түз коңгуроо кылып, ушул менин дагы ушул кайнатамы, ушул менин эң жакын адамым, мына ушул кишилерге сыйым өзгөчө деп ушу чакырган адамдардын сап башында турат десем, жаңылышпаймын. Уул кыздар менен кошо, мисалы үчүн. Бирок мына ушул жигитке өзүнчө бир кол чаап коебуз. Себеп дегенде, мына ушул жигиттин аракети, демилгеси. Сизден бир жакшынакай куттуктоо. Бул идея качан келди, качан пайда болду? Идея кечээ эле келген. Биз тез келтиребиз, тез катырабыз да, созбойбуз. Күтүп отурбайбыз деген. Күтүп отурбайбыз. Кечээ келип, бүгүн аткарылып отурат. Эми туулган күнүңүздөр менен, ата, ден соолукта болгула, бактылуу болгула, уулуңардын урматын, кызыңардын кызматын көрүп жүрө бериңиздер. Ар дайым биздин сыйыбыз, сыйлуу коногубуз болуп жүрө бериңиздер. Ушу ден соолук, узун өмүр, ошо сиз айткандай, япондордун ден соолугун тилейбиз. Ай, жакшы, рахмат. Андан кийинки конок бул жака берели, бул жака. Кимиси болосуз? Мен эң кичине уулу болом. А, эң кичинекей баласы болосузбу? Эжетай мен. Эркеси, пенсияны ала турган, нары бери калчай турган. Сала турган, базарга бара турган, базарлыкты кыла турган. Кудай буюрса, канчага чыгарып атат ушул кишилерди, кудай буюрса? Кудай буюрса, 150 жаш. 150 бар бери жагы. Ооба, ар жагы 200гө чейин. 200гө чейин кете беребиз деп койсоңуз да, кудай кааласа. Сиздин атаңыз кандай адам? Менин атам дүйнөдө жалгыз адам. Өмүрүн берсин, бүгүн туулган күнү, ден соолукта болсун, ушу апам экөө кармашкан колдору үзүлбөсүн. Жашоодо кандай жакшы тилек, ой максат болсо, ошолордун баарын каалайбыз. Ушу төрүбүздө эле жаркылдап отурушса, ошол эле бакыт деп ойлойм. Жашоо керемет болот да, кудай кааласа. Ушулардын баарлыгы, ушулардын күлкүсү, ушулардын жүзү негизи эле турган турпаты туурабы, чоң байрам. Ошол эле неберелерин жетелеп, ошолор менен кубалашып ойноп жүргөн эле ошол эле күндөрдө жеткизсин, ошол эле бакыт, небере чеберелерин жетелеп жүргөн ошол. Ай, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, эң кичинекей баласынын сөзүнө күбө болдук. Ассалому алейкум баарыңыздарга. Мен ушул атамдын эң кенже кызынын эң эркесинин күйөөсү болом. Эрке күйөө болом деп койсоңуз. Жок, эми эмне дейт элек, ата, туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун. Ушинтип балдарыңыздын, биздин сыйыбызды көрүп жүрө бериңиздер, бактылуу болуңуздар. Ушул дагы келип бергениңизге чоң рахмат. Ай, рахмат, бар болуңуз. Жаныңыздан. Сиздердей күйөө балдардын саны көбөйө берсин, ата, туурабы? Бир да күйөө балаңызды жаман көрбөйсүз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей кол чаап турабыз. Мынакей жоолуктар тартылып атат, таратылып атат, салынып атат, атабызга жакшынакай болгон калпактар кийилип атат. Мына ушундай көз ирмемдер, урматтуу көрүүчүлөр, бир күнү келет, миллион еврого да сатып ала албайсыздар. Ошон үчүн катталыңыздар, кат жазыңыздар. Мынакей туулган күнүңүз менен деп, мынакей күйөө баласы жамгырда суу болбой жүрүңүз деп зонтик подарить этти мынакей. Эми пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрү. Кудай кааласа, кийинки жылы апам экөөңүздөр умрага барып келиңиз. О, мынакей кол чабуулар. Мынакей умрага сертификат, эмки жылкыга бирок. Бул эме, пайгамбарыбыз жашыл цветти жакшы көргөн экен, ошо атам дагы ошо жашыл цветте намаз окуп жүрсүн деп. Мынакей, о, мынакей жай намаздар таратылып атат. Мынакей сонун болгон ак жоолуктар салынып атат энебизге. Энебиз аябай мындай серьезный экен да, көп сүйлөбөйт экен, бирок сыртынан көрүнүп турат аябай жакшы адам экени. Мынакей гүлдөр, мынакей бул болсо апабызга гүл, жакшынакай болуп, гүлдөй болуп, жакшынакай болуп жүрүңүздөр деп. Мынакей зонтикти берген, күйөө баланын зонтиги, ону этият кылыңыздар. Ооба, жамгыр азыр, мына быйылкы жыл жамгыр жаан чачындуу болду да, ошондо ата мына эшикке чыгып алып, кол чаап коебуз. Мынакей айткандай. Мону караңыздар эми, могу зонтиктин ичиндегини. Ата, могуларды алыңыз, зонтиктин ары ыргытып бериңиз. Мынакей 5000 сомдуктар, мынакей жакшынакай болгон бул дагы. Зонтикти жана сиз ояка берип коюпсузбу? Берип коюп. Ошону айтам да. Көрбөпмүн да. Эми жаппай эле коюң же болбосо жабың дагы катып коюң бир жергечи. Ошентип коеюн мына. Ай, рахмат, өзгөчө сюрприз. Эми могуну карап коюңуз, азаматтар. Мына, Алла ыраазы болсун, мына ушундай бир ата энелердин сүйүнүчүн, ата энелерин сүйүнтөм деп, курсант кылам деп, ушундай бир көңүлүн көтөрөм деген аракеттердин бири. Кудай буюрса, мына эмки жылы мына ажыга дагы бир жакшынакай сертификатты сюрприз катары тапшырабыз деп ниет кылып жатышкан убагы. Мынакей, калпактарды тапшырышып, жеңил желпи жакшынакай болгон жайга ылайыктуу чепкендерди кийгизип жатышкан убагы. Айрымдар болсо моминтип куругун эле берейин деп даярданып жаткан убагы. Мынакей, 2000 доллар, мынакей, жакшынакай болуп туруп колуна кыстарды. Бир тайдын пулу деп коелу. Мынакей, эжебиз деле бир джип минип алың деп, бир конверт көтөрүп келиптир. Мынакей, кудалары. Ай, жакшы, кол чаап коебуз. Мына ушундай белек бечкектер. Могу калпак салпактарды оң жака ыргытып бериң, курукту чөнтөккө салың, бирок зонтикти этият кылың, зонтикти. Зонтикти. Зонтикте иш көп экен, а, байкап калдыңыз. Ай, жакшы, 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 мынакей. Ма, Чынара, мына. Чынара, ма. Урматтуу көрүүчүлөр, ушу зонтикке бекитилген жакшынакай болгон сюрприз, ичи толо жакшынакай болгон зонтиктин ичиндеги сюрпризди сиздер көрдүңүздөр өз көзүңүздөр менен. А мынакей, конокторго дагы кур койбостон, жакшынакай болуп туруп калпактарды кийгизебиз деп кыздары келатышат. Мынакей, Жолболду атабыздын башына дагы жакшынакай калпактарды кийгизип, андан кийин кудасымын деп жанатан бери жакшынакай болуп отурган абабызга да калпак кийгизип. Мынакей, рахмат, рахмат, кол чаап коебуз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, баары кур кол калган жок. Кана, ким баштайт, ким куттуктайт? Кана, айткылачы, каякта туулган күнүңүз менен деп. Кайдагы туулган күнүңүз менен. Ой. Болсун. Ой, азамат, кана. Бол, эмош. Кана. Эмиш. Туулган күнүңүз менен. Туулган күнүңүз менен. Көп жашаңды. Көп жашаң. Ай, мен сизди жакшы көрөм да. Мен сени жакшы көрөм. Ай, азамат, андай Меккеге алып барасыңар, а, кудай кааласа. Ай, азамат, кана, кийинки, кана. Кайта туулган күнүңүз менен. Дагы. Ай, азамат, кана, берираак келе бер, берираак келе берле. Кана, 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 жакыныраак Я келе бер. желаю вам счастья, здоровья, чтобы не болели и никогда не грустили. Ой, азамат, спасибо, спасибо. Кана. Кайта туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун. Ден соолугуңуз да жакшы болсун. Эч качан оорубаңыздар, э. Оорубаңыздар. Ай, азамат, берираак келе бер, берираак, берираак келе бер. Ата, туулган күнүңүз менен, эч качан оорубаң, өмүрүңүз жакшы болсун. Ата дейт, бул баккан кыз окшойт, а, чамасы, а. Кайта туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун. Ден соолугуңуз чың болсун. Эч качан оорубасын, а, көп жашасын. Ай, азамат, кана, чоңдор, берираак келсеңер, кана. Жуман ата, туулганыңыз менен куттуктайм. 100гө чейин ашык жашаңыз. Канеке апам менен эч качан урушпай, бактылуу болуп жашагыла. Ай. Акчаңыз көп болсун, каждый день 100 000 сомдор келип турсун, зонтигиңизден 5000дер түшүп турсун. Сразу кошот экен да турган жерден, азамат, эй. Күнүңүз менен, тайнем экөөңөр 100дөн ашык жашагыла. Чөнтөгүңөрдө 1 миллион доллардар болуп турсун, эч качан оорубагыла. Биз акча сураганда без отказ берип тургула деп эле. Көп жашагыла, чөнтөгүңөрдө күндүгө акча толуп турсун, эч качан карыбагыла, кандай болчу ошондой жүргүлө. Сиз да ушинтип баардыгы менен день рожденияны отмечать кылып турайлы. Ой, азамат, азамат. Урматтуу көрүүчүлөр, эми бул неберелердин, эми бул жетишип келип калгандагысы болсо керек. Калгандары дагы көпчүлүгү, мисалы, башка жактарда жүрүшөт. Мынакей, жакшынакай болуп турушу бөбөктөрдүн сөзүнө, жакшынакай куттуктоолоруна ортоктош болдук. Андан кийин эми мына ыр күүгө сөз берели. Азыр эми, ата, бир ушул программада бир тапшырмабыз бар да, бирок ал тапшырманы көбүнчө ушул байбичелер аткарат да, өмүрлүк жарлары. Бүгүн Каныкей эне, атабыздын туулган күнү да. Бүгүн тапшырма берсе, любой тапшырманы аткара бересизби, көздү жумуп туруп эле? Колумдан келсе, аткарам, келбесе. Колуңуздан келет, албетте. Балдар, кыздарыңыз жалган айттырбайт, апам аябай жакшы ырдайт дейт, өзү көп сүйлөбөгөн менен аябай жакшы ырдайт дейт. Ырдаган жокмун, булар жакшы билет мени. Эч ырдабайсызбы? Эч качан такыр ырдап көргөн эмессизби? Анда атабыз ырдайт. Анда бүгүн атабыз ырдайт. Эми сиз келтирбесеңиз болбойт. Эми бир жакшынакай алып туруп, бир ырдап берсеңиз, анан Жолболду агайга сөз берели, ыр берели. Аккордеон керек да. Аккордеончу барбы? Майли, эми майли. А, майли, анда оригинал үнүн жазып алайлы, андан кийин анан аккордеончу. Эмне дейбиз, могу ушунча мына балдарга рахмат, мына сыйлап атат, колунан келгенин сыйлап атышат. Мына неберелерге рахмат, баардыгы сыйлап, каалоолорун айтып атат. Ушу балдарыма рахмат. Анан эми ушу алиги ар бирибиз эле бала деп, небере дейт экенбиз. Мына баардыгыбыз чогулуп отурабыз, ушу балдарга бир неме кылып, али балдарым жакшы өссүн деп коет го, ошондо ошолорду неме кылып коеюн. Ошону таштап коеюн десеңиз, а бүгүн Балдар үчүн, балдар үчүн. Сиз түзгөн армиянын гимни болуп калсын. Балдарым жакшы өссүн деп ар бир адам, балдардын жакшы күнүн көрүп жанам. Уул үйлөп, кыз чыгарып, куда күтүп, туугандар жүрөйлүчү эсен аман, туугандар жүрөйлүчү эсен аман. Ким билет, кай тараптан, кайсыл жактан билинбей кирип келген кырсык жаман. Ай айлап, жылдар коштоп өтсө дагы, кудалар жүрөйлүчү эсен аман, агалар жүрөйлүчү эсен аман. Ай айлап, жылдар коштоп өтсө дагы, балдарым жүрөйлүчү эсен аман, балдарым жүрөйлүчү, кудай жүрөлүчү эсен аман. Ай, азамат, азамат! Мына, урматтуу көрүүчүлөр, сонун ыр. Жумали аба, сиз ошондо Жалал Абадтан келдиңизби? Жалал Абадтан келдим. Жалал Абадтан келдиңиз. А мен, урматтуу көрүүчүлөр, мен жанатан бери бир чала була маалыматты берип өттүм окшойт. Так маалыматты айтып коеюн: азыркы күндө ушул Ноокен районунда жашайсыз. Ноокен районунда жашайм. Ноокен айылдык кеңешинин депутаты болгонсуз. Көп ушул элге, журтка кадырыңыз бар, жардамыңыз тийген инсандарсыз. Кудай буюрса, Жогорку Кеңешке кетип атасыз, кудай, кийинки чакырылышка. Кудай кааласа, кудай. Ушундан жазбаңыз. Ооба. Ушу элге пайдаңыз тийген болуп, ушундай бир ак калпактуу, ушундай кадыр барктуу адамдардан болуп, аталардан болуп жүрө бериңиз, ата. Азыр эми ушу Жолболду абабыздын бир ырын угуп, анан жыйынтыктайлы программаны. Анан сиздер кеңири ушул иш чараны өткөзө бериңиздер. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, азыр Жолболду Алибаев агабыздын жакшынакай чыгармасына ортоктош болобуз. Эмесе жанатан бери бул Жумали инибиздин балдарынын, кыздарынын, күйөө балдарынын, мына кудасынын баарынын жакшы сөздөрүн уктук да. Эми бүгүн өзгөчө майрам болуп атат экен да. Мен баятан бери Жумалини мен ушул жердеги экен деп ойлоп отура берипмин. Жанагындай шатырап сүйлөсө, анан кийин ушул жердеги эми кээде ушундай да, мындай күйөө балдары, кыздары мынабу атасын алыстан чакырып, күйөө балдары монтип 65 жылдыгын белгилеп аткан майрам, бул көп эле жерде болбойт өзү. Бул өзгөчө майрам экен да. Ошон үчүн мына кудасы баш болгон, кудагыйы баш болгон мына күйөө балдарына, анан кыздарына чоң рахмат. Бул өзүнчө бир жакшы саамалык боло турган нерсе экен да. Эми мен Жумалидан 12 жаш улуу экенмин. Ошон үчүн Кудай Жумалига ушул узун өмүр берсин, бала чакасынын күнүн көрсүн, небере чеберелерин ушу байбичесиге жетелеп жүрсүн. Анан өзгөчө жанагы жерде. Бир тууган карындаш айткандай, ушул ажыга барып, жакшынакай барып зыярат кылып келишсине Кудай колдосун. Ошон үчүн мен ушул Кудай жолундагы, мусулманчылык жолундагы ырдан бирди ырдап берейин. Рахмат, рахмат. Эй, буйругу менен Кудайдын Жабырайыл периште Арафаттын тосунан уруксат алып Кудайдан адам жасап, ылайдан жан киргизген эмеспи. Ошол Адам атанын кабыргасын чыгарып, о бене жасап келтирип, чеберлигин билгизип, ичине нурду киргизип, ал киргизген эмеспи. Жүрөктөрүн соктуруп, кан киргизген эмеспи. Алла дегенде Адам ата бене тура келген эмеспи. Алла Таала көңүлүн бура келген эмеспи. Адам ата бене бейиштин төрүн жайгылды. Бейиштен эге болот деп көрө албай, шайтан кайгырды. Жети кабат бейишти жылан тууз кайтарды. Алтын берип экөөнү азгырып, шайтан алдады. Бейиштин кирип ичине, о бенеге жегин деп, ооз тийип көргүн деп, Кудай берди кичине. О бене бейиш булгаптыр, оңдуу жумуш кылбаптыр. Каары кайнап Кудайдын, Адам ата о бене экөөнү жерге айдаптыр. Ошентип көңүлүн жайлаптыр. Кудай кармап, жыландын 40 бутун чаап кесиптир. Кароолчусун бейиштин түбүнө ошентип жетиптир. 40 бутунан ажырап, жылан сойлоп кетиптир. Туруктуу ишке жарабай, туш келди тууп карабай. Тооз куш болсо тентиптир, жалганы жок кымындай. Жылан менен тооз куш жасалышкан ушундай. Уламадан уланып, бизге да жеткен бузулбай. Эй, периште нурдан жаралган Кудайымдын кулдары, такыр көзгө көрүнбөй кызмат кылат. Бул дагы адамдардын күнөөсүн жазып жүргөн ушулар. Асмандагы Кудайга ташып жүргөн ушулар. Кудайдан пайгамбарларга болуп жүргөн элчиси Азирети Жабрайыл өз мөөнөтүн өткөрбөй, бир жерге катып жашырбай, керек болгон учурда бир тамчысын калтырбай ырыскы бөлгөн адамга Азирети Микайыл. Адамдардын жандарын алып жүргөн ким десең, Азирейил эмеспи? Адамдардын жандарын сандыгына чогултуп салып жүргөн ким десең, Исрафил эмеспи? Кураны Карим улук сөз, Кудайдан келген ыйык сөз. Пайгамбарым Мухаммед барып келген эмеспи? Бир парагын жоготпой, бир да сөзүн коротпой, ыйык Куран китебин алып бир келген эмеспи? Эй, алсыздардан арыз бар, айтып берем силерге. Куранда канча парыз бар? Парыздын баары 40 болот, айтпасам көңүл бук болот. Исламда болот беш парыз, илгертпей айтам, байкаңыз. Биринчиси ыймандыр, мусулман кызмат кылгайдыр. Экинчиси намаздыр, шайтанды Кудай адаштыр. Үчүнчүсү зекеттир, үйдөгү да малыңдан үлүшүн бөлүп береттир. Төртүнчүсү орозо, бир ай кармап үзбөстөн мамиле кылгын ошого. Бешинчиси ажылык, барып келгин Меккеге, болсо жолго каржылык. Ыйманда болот жети парз, биринчиси бул сенин Алла Таала кудурет бардыгынан ишенгин. Экинчиси периште, жардамы тиет көп иште. Үчүнчү келген кезекте ишенгиниң үйрөнүп Кураны Карим китепте. Төртүнчү келген кезекте пайгамбардын бардыгы болсун дайым эсиңде. Кезекте кыямат кайым болот деп, кылт турсун сезимде, катарынан адашпа. 12 парда намазда бир парзы болот илимде, берилгин илим билимге, бек орносун дилиңде. Амры маруп бир парыз, аткарбасаң буларда, акыры кийин жагында абудан болот чоң алыш. Оокатта эки парыз бар, ой калбай койсоң карыз бар, адал менен арамды ажыратып тааныш бар. Келип жеттик усулга, үч парыз бар ушунда, тааныштырып айтабыз. Таямымда төрт парыз, баш аягын санасаң, бардыгы болот 40 парыз. Ушуну менен бүтөмүн, убакыт чиркин кысалуу. Ай, рахмат, рахмат, рахмат! Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Жолболду атабыздын жакшынакай мукамдуу чыгармасына күбө болдуңуздар. Жолболду ата, ар дайым ушундай үнүңүздөн, ушундай кубатыңыздан жазбай көп жашаңыз. Сиз дагы, кудай буюрса, сиздин ушул чыгармаларыңызды бизге окшогон муундар угуп, чер жазып, кээ бирин таланты барлар ушул үйрөнүп алсын, кыскасычы, сизге шакирт түшүп деген да. Ата, бар болуңуз. Эми болуп турам, дагы бир жолу бүгүнкү ушул майрам жакшы өтсүн деп, мына ушул жерде отурган Жумали иниме, өзгөчө анын байбичесине, баардык меймандарга арнап, эми мен өзүмдүн ушу «Чолпонум» деген ырымды ырдап берейин. Рахмат. «Чолпонум» деп ат коюп, чоң казалды баштадым. Аязаттан сенчелик ашкан сулуу таппадым. Күлкүң кетпей оюмдан, күндүз сенсиз баспадым. Түшкө кирип азгырып да, түнү сенсиз жатпадым. Кымартып башкага сүйүү отун жакпадым. Түнү күндөй, күн айдай түңүлбөдүм, батпадым. Өзүм жоктун өргөн булут болдуң асманым. Бийлик өтпөй жүрөккө да бир өзүңдөн башканын, бир өзүңдөн башканын, бир өзүңдөн башканын. Шириндигиң өрүктүн, курмас элең, чолпонум. Кумар күчүң шараптын, кылмас элең, чолпонум. Ой коюшуң куштардын, сорунас элең, чолпонум. Жашоо болсоң жүрөктүн да, курдас элең, чолпонум. Кучагымда балыктай куйлач элең, чолпонум. Башкалардан өзгөчө сыйлач элең, чолпонум. Күндө бир маал көрбөсөм, ыйлач элең, чолпонум. Дайым бирге болсок деп да кыйнач элең, чолпонум, кыйнач элең, чолпонум, кыйнач элең, чолпонум. Жаралышың жапандын жолугундай, чолпонум. Жаралышың жандуунун сонунундай, чолпонум. Көйкөлүшүң кытайдын көйнөгүндөй, чолпонум. Көрүнүшүң айдын көлдө өрдөгүндөй, чолпонум. Өтүмдүгүң чет элдин буюмундай, чолпонум. Өлөшпөгөн алтындын тыйынындай, чолпонум. Тишиң аппак берметтин коногундай, чолпонум. Этиң жумшак жибектин да сылыгындай, чолпонум, сылыгындай, чолпонум, сылыгындай, чолпонум. Ылгабайт деп махабат, ырас айтат элим ай. Ырдашкандыр бизчелик ыраймалы бегим ай. Үмүт деген чиркиндин үзүлгөндө тогосу, мөгдөгөндөр мага окшоп да мөр сулуун болот. Ашыктыктын курманы аты даян кыргызга, сүйүшкөндүр бизчелик саткын менен кул мырза. Дарайткандыр тагдырга кыйна сулуу сенчелик, арман ырын төккөндүр да Абдырахман менчелик, Абдырахман менчелик, Абдырахман менчелик. Болгон болсоң ай мөлмөл болгон чыгар сенчелик, булбул үндүү бар пакыр күйгөн чыгар менчелик. Болсакчылык көк сулуу болгон чыгар сенчелик, жеңилбеген жеңи жок да сүйгөн чыгар менчелик. Болгон. Бул сөлөкөй кыз болгон чыгар сенчелик, гүл чыгарып богачын күйгөн чыгар менчелик, болсо айтылып алымкан болгон чыгар сенчелик, тобулгулу токтогул да сүйгөн чыгар менчелик, күйгөн чыгар менчелик, сүйгөн чыгар менчелик. Ооруду толбой кусанын, ой, булбул деп жүргөндүр, Богонбайдын атайы ода менче күйгөндүр, таба таппай жүрөккө даанышман деп жүргөндүр, дарты күчтүү мусарчы дала менче сүйгөндүр, жүргөн бүрүн жибек сач түшкө кирип жүргөндүр, Жумамүдүн абабыз жетсе менче сүйгөндүр, ашык болуп жата албай алмашым деп жүргөндүр, ашып кетсем Ырысбайдан адам менче күйгөндүр, адам менче сүйгөндүр, адам менчени күйгөндүр. Караныңды көрсөтпөй кайда кеттиң, чолпонум? Какыраган кум таштуу жайга кеттиң, чолпонум? Ичишпеген суусу сор кайга кеттиң, чолпонум? Алып сатып күн көргөн да байга кеттиң, чолпонум? Арамдыктан куралган шайга кеттиң, чолпонум? Жарыгы бар, жаны жок айга кеттиң, чолпонум? Тулпар эмес тукуру кайга кеттиң, чолпонум? Азыр сага жете албай айла кетти, чолпонум, айла кетти, чолпонум, айла кеттиң, чолпонум. Каникейдей кадырлап барктап өтөм десе элең, алтын чынар теректей сактап өтөм десе элең, ай жүрөктөй актыгын сактап өтөм десе элең, жаралансаң ок тийип таң аттап өтөм десе элең, алыс кетсең санаага түшүп жүрөм десе элең, кенжесиндей төштүктүн күтүп жүрөм десе элең, күнөн ойду көңүлгө жармаштырбайм десе элең, күмүшүңдөй жанышыңдан алмаштырбайм десе элең, алмаштырбайм десе элең, алмаштырбайм десе элең. Баштап сүйүү дастанын бүт албадың, чолпонум, балапандай тузакты үзө албадың, чолпонум, кыз жибектей кыз бойдон күтө албадың, чолпонум, кирген сууга бой таштап да түшө албадың, чолпонум, жоолук менен бетиңди баса албадың, чолпонум, көйнөк менен этиңди ката албадың, чолпонум, эркиң жетип эшикти ача албадың, чолпонум, эри жаңылдай суу коюп да кача албадың, чолпонум, кача албадың, чолпонум, кача албадың, чолпонум. Күндө барсам айлыңа чыга албадың, чолпонум, көрүшүүгө колуңду суна албадың, чолпонум, көп айткандын бирин да кыла албадың, чолпонум, кишир жандай жаныңды да кыя албадың, чолпонум, айда барсам айлаңа чыга албадың, чолпонум, амандашып колуңду суна албадың, чолпонум, айтканыңдын бирин да кыла албадың, чолпонум, айганычтай жаныңды да кыя албадың, чолпонум, кыя албадың, чолпонум, кыя албадың, чолпонум. Жолуңдагы тоскоолду жоя албадың, чолпонум, турмушка кол шилтеп кое албадың, чолпонум, куштай учуп туурума коно албадың, чолпонум, курманжандай асыл затта боло албадың, чолпонум, жашоонун эркинче соро албадың, чолпонум, жазгы суудай ташкындап боло албадың, чолпонум, я турмушка баш чайкап кое албадың, чолпонум, Жамиладай чечкиндүү да боло албадың, чолпонум, боло албадың, чолпонум, боло албадың, чолпонум. Кечикпесең кайрылып келбейсиңби, чолпонум, кайра кайры сүйүүмдү бербейсиңби, чолпонум, көкүрөктөй калыңды көрөмүнбү, чолпонум, көдөнүмө бек кысыпсаң өбөмүнбү, чолпонум, аймончоктой жүзүңдү көрөмүнбү, чолпонум, алкымыңдан аймалап өбөмүнбү, чолпонум, көздөрүңдү ботодой көрөмүнбү, чолпонум, өксүп жүрүп кусадан же өлөмүнбү, чолпонум, өлөмүнбү, чолпонум, өлөмүнбү, чолпонум. Жолугушуу ар качан жерден күтөм, чолпонум, этегеси буралган белден күтөм, чолпонум, жаздын күнү жолукчу жайдан күтөм, чолпонум, агын суусу саракканда сайдан күтөм, чолпонум, күздүн күнү жолукчу. Күндөн күтөм, чолпонум, кыштын күнү жолукчу. Үйдөн күтөм, чолпонум, баягыдай дагы эле жолдон күтөм, чолпонум. Батыштын соң менен да солдон күтөм, чолпонум. Күтүп жүрөм, чолпонум, күтө берем, чолпонум. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Жолболду атабыз бул 3 мүнөттүк, 4 мүнөттүк ырынын калганы дагы бар өзү. Негизичи бул жалпы бир 11 мүнөт, 12 мүнөттү чапчыган ыр, баарыңыздар жакшы билесиздер. Бирок эми азыр мынакей эң чордонду, мынакей «Чолпонум» ырынын эң маанилүү жерлерин бизге айтып өттү. Бар болуңуз, ата. Мына ушул Жумали атабыздын туулган күнүнө арналган иш чарага келип катышып бергени үчүн сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Жумали ата, бактылуу болуңуз. Кемпириңиз менен, байбичебиз менен ушундай бир жакшы күндөрдү тосуп жүрө бериңиз. Эч качан карыбаңыздар, арыбаңыздар. Кана, эже? Эжебиз бир жакшынакай ырды тартып алайын деп турат, кудай кааласа. Бир куплет элечи. Боло берет, эки куплет болсо деле боло берет, эже. Катуураак ырдайбыз. Деген кыпкызыл гүл жайнаган, өмүр деген булбул бакта сайраган, өмүр барда өкүнбөстөн ойноп күл, ойноп күл, өмүр өтсө жаралбайбыз, жаралбайбыз кайрадан. Рахмат тиягына деле. Урматтуу көрүүчүлөр, Жумали атабыздын да коноктору бир жолу эле баягы менин сөзүмдү тыңшап, баягы туулган күндү бир кенен бутту кенен созуп отуруп тоскулары келип аткан чыгар. Ал үчүн мен атабызга бир жакшынакай батага орун берейин. Бата кылыңыз өз кан жаныңыздан жаралган балдар, кыздар үчүн, эли журт үчүн. Анан ашып калса, мага деле берип койсоңуз боло берет. Ушу менен жыйынтыктайлы программаны, андан кенен чонон өткөзө бериңиздер программа туулган күндү. Кана, ата? Рахмат. Мейли, омин. Эмне дейбиз, ушу балдардын баардыгына рахмат. Ушунчалык мына дасторконду жайып отурат. Ушу балдардын өмүрү узун болсун, ден соолуктары жакшы болсун, балалуу чакалуу болсун, өнсүн, өссүн, ар дайым ушу ойлогон ой максатына, тилеген тилектерине жете берсин. Элибизде тынчтык болсун, дасторконубуз дайым жакшылыкка жайыла берсин. Мына силерге дагы рахмат, ушундай келип, мына бизди тартып, мына элдин алдында жакшынакай мына эстелик калтырып атасыңар. Мына Жолболду агабызга рахмат, мына келип ушу катышып, өзүнүн мындай ырларын сунуштап атат, бизге берип атат. Бул чоң нерсе. Анан эмне дейбиз, ушу күйөө балдарга эми рахмат, кыздарга рахмат, балдарга рахмат, кыскасы, куда кудагыйларга рахмат. Ар дайым ошо асманыбыз ачык болсун, ойлогон ой максатка, тилеген тилегибизге жете берейли, элибизде тынчтык болсун дайым. Оомин, айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Жумали атабыздай сиздердин да атаңыздар болсо, каныкей энебиздей апаңыздар болсо, анда куттуктап калганга шашыңыздар. Бул дүйнөдө ушул ар дайым ушул программанын аягында айтып келем пайгамбарыбыздын осуятын: «Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы», — дейт. Ата эне эч качан ыраазы болмойм, биздин жашоо керемет болбойт. Ошон үчүн кат жазыңыздар, өлкөнүн жети дубанына барып, ушул тапшырмаңыздарды аткарганга даярмын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Алдындагы телефондорго жазыңыздар. Жумали ата, аман болуңуз. Кийинки жылкы ажылык сертификатыңызды дагы чогуу ушинтип бакылдап тапшырабыз алдыңызга. Рахмат. Жакшы туруңуздар, бар болуңуздар, жакшы өткөрүңүздөр.